Бишкек эркин экономикалык аймагы менен Борбор Азиялык корпорациянын президенти Ли Жонбектин ортосундагы талаш тартышта көпчүлүктү ойлондурган эки эле суроо бар. Биринчиси, эмне үчүн инвестор Ли Жонбек 20 гектардай жерди ижарага алганы менен өзү макулдашылган келишимди аткарбай, талкаланган тарыхый жайды, чөп баскан гектарлаган аянтты бергиси келбей, бир канча жылдан бери кармоо отурат. Анткени жер Бишкек эркин экономикалык аймагынын карамагында жайгашкандыктан келишимде көрсөтүлгөн завод ачабы, көргөзмө борборду иштетеби, айтор инвесторго бир топ жеңилдиктер бар. Экинчи ойлондурган маселе 20 жылдан бери келишимди аткарбаган соң эмне үчүн мамлекет жерди өз карамагына тартып ала албайт? Же инвестор менен эки тараптын кызыкчылыгына төп келишкен макулдашууга жете албайт? Бул суроолор азыркы президент, мурдагы өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбековго, андан кийинки премьер-министр Сапар Исаковго чейин жетип, бир канча тапшырмалар берилген. Бирок дале жыйынтык жок. Көрсө ошол тапшырманы аткарган аткаминерлердин инвестор Ли Жонбектин көксөгөнү менен ойлогон планы башка экен. Бүтпөгөн ВДНХ талашынын айланасындагы окуялардын өнүгүшүнө 5-чи канал тынбай көз салууда. Алдыдагы мүнөттөрдө бул абалды ирээти менен талдап анализдегенге аракет кылабыз. Азыркы президент Сооронбай Жээнбеков 2017 жылы 15 мартта өкмөт башчы болуп турган кезде эркин экономикалык аймак менен Борбор Азиялык корпорациянын ортосундагы талаш тартышка байланыштуу 6 пункттан турган буйрук чыгарган. Биринчи пункту. Бишкек эркин экономикалык аймак Борбордук Азиялык корпорацияга берген объектилерди жана жерди натыйжасыз пайдаланууга байланыштуу маселелерди чечүүнүн планын жана сунуш иштеп чыгууга мекеме аралык жумуш тобу түзүлсүн. Экинчи пункту. Мекеме аралык жумуш тобу 3 айлык мөөнөттө Бишкек эркин экономикалык аймагы менен Борбордук Азиялык корпорациянын ортосунда түзүлгөн бардык келишимдерге тараптардын милдеттерин аткаруусун талдоо жана инвентаризация жүргүзүлсүн. Үчүнчү пункту. Жумуш тобу 1 айлык мөөнөттө Бишкек эркин экономикалык аймак Борбордук Азиялык корпорацияга берген объектилерди жана жерди натыйжасыз пайдаланууга байланыштуу маселелерди чечүүнүн сунушун экономика министрлигине берсин. Төртүнчү пункту. Мекеме аралык жумуш тобу мамлекеттик органдардын, уюмдардын, ишканалардын кызматкерлери жана эл аралык эксперттер, консультанттарды ишке тартууга укуктуу экени белгиленсин. 5-чи пункту. Министрликтер жана административдик мекемелер жумуш тобуна зарыл маалыматтарды берсин жана көмөктөшсүн. 6-чы пункту. Ушул буйруктун аткарылышын көзөмөлдөө өкмөттүн аппаратынын экономикана жана инвестиция бөлүмүнө жүктөлсүн деп белгиленген. Жумуш тобунун негизги курамына 3 адам, мүчө катары 10 ашуун кызматкер жазылган. Алардын ичинен жумуш тобунун жетекчисинин орун басар катары бүгүнкү күнгө чейин экономика министринин орун басарлыгы кызматында олтурган Элдар Абакиров бекиген. Биз ага байланышканыбызда бул буйруктун аткарылышы боюнча кандай жыйынтык болгонун көрсөтпөдү жана эч бир оң жылыш болбогонун айтып чектелди. Анын билдирүүлөрүнө бир саандан кийин кенен токтолобуз. Ошентип, азыркы президент мурдагы өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков чыгарган буйруктун аткарылган аткарылбаганы белгисиз. Мындан тышкары 2018 жылдын февраль айында азыр коррупцияга шектелип камакта олтурган мурдагы өкмөт башчысы Сапар Исаков инвестициялык макулдашууларды түзүү тапшырмасын берген. Бул боюнча экономика министрлиги жыйын куруп эки тараптын сунушун угат. Бишкек эркин экономикалык аймагы Борбор Азиялык корпорациясы карызын төлөшү керектигин жана келишимди кайра карап, эгер инвестор тарабынан келишим аткарылбай калган учурда жерди мамлекетке кайтарып алуу шартын бекитүүнү сунуштайт. Ал эми Борбор Азиялык корпорация такыр башка сунуш берген. Анда тарыхый жайдын статусун өзгөртүү, коммуналдык системаларды Бишкек эркин экономикалык аймагы камсыздасын жана финансылык талаштарды чечип берүү сунушун берет. Мындан тышкары аталган аймакка инновациялык парк куруу боюнча долбоор сунуштайт. Бул сунуштарга экономика министринин орун басары Элдар Абакиров кол койгон. Мындан улам жогоруда көрсөтүлгөн сунуштар, тапшырма буйруктун жыйынтыгы тууралуу бир катар суроолорго жооп алуу үчүн экономика министринин орун басары Элдар Абакиров менен министрликтин маалымат катчысы аркылуу алдын ала интервьюга макулдаштык. Суроолорду маалымат катчысы жана кабылдамасына түшүндүрүп бергенибизге карабай, кенен маалымат алууга мүмкүнчүлүк бербеди. Мындан улам камерага ыңгайсыз абалда жаздырууга туура келди жана аны байкаган Абакиров да дал ушундай жол менен интервью берүүнү туура көрдү. Жазып атат го дейм э? Бул жазат да. Баскан турганыбыз интернетсиздик жазылат да. Биздин баскан турган жазылат да. Хорошо, жазмаган кезде жаза берем. Биз ошончо жакшынака туура эле жазайын келиңиз. Не жалко, жазмаган кезде жаза бер эле, бул жерде мындай катап турган эчтеке жок. Бул жерде сез кантип курулган? Сезде мына Эмил деген байке киши Акаевдин поручениеси менен кезинде кура баштаган. Өйдөнкү жакта 40 гектарга жакын жер болчу, астыңкы жакта 200 гектар. Алар бош эле жерлер болчу. Ошол эле жерлер болуп инвестор таппай аткан акча. Жол курганга, свет, суу өткөргөнгө жана забор курчаганга акча табылбай анан бул ар кайсы жактан акча издеген Эмил айке деген киши пенсияда уже улунак. Анан барып андан деле интервью алсаңар болот, кызыксаңарчы. Фрунзе деген айылда турат. Мейли андан кийин номер берсеңиз болот эле.
Эми ал киши айтып бергенде айтып берип атам, уакча издеп кыйналгам, действительно Акаев мага ишеним көрсөтүп кылганда мен курган. Анан бир инвестор тапкам дейт, бир жаш бир Кореядан келген инвестор. Ошол инвестор Ли Чонбек деген инвестор почти 2 миллион 300 миң долларга жакын акча в Ливане кылыптыр да. Эми ар кандай кылыптыр, кээ бирлердин бартер менен, кээ бирлердин акча менен, бирок эми Эмлибай экенин айтымында ошол өтө чоң сумма болгон, негизги сумма ошол сез курулган. Нелер курулган? Свет, суу, забор, негизги инфраструктура да. Ошол. Анан тиги киши келип, мен акчамды бер, мына акчаны сага бердим, курганга жардам бердим, мына инвесторлор тартып атасың, ошолордон там 1-2 пайыз выручкадан акча алып бюджетине түшөт, ошолорду мага кайтарып бер десе, менде акча чыкпайт, сенде чоң акча карызбыз, каалазаң давай мен сага лучше жер берейин, сезде жер бар, арендасын сүйлөшөлү деп экөө арендасын сүйлөшүп жанагындай 93 канча жылга келишим түзүптүр. Ошол 2 миллион 300 миң долларды зачет кылыптыр. Жана договорду окудуңарбы, окудуңарбы сурап атпайм, ушул жерде бүт детально жазылган. Ошол заборлорду кургандыгы, тиги ошончо акчаны каяка жумшагандыгы сизге Озеке айтып берип атабы же бул документ менен тастыкталганбы? Озеке айтып атат, бирок сүрөттөр бар. Келиндиректе сезде ошол курулуп аткан, ошол Ли Чонбек жүрөт, Эмилбайке жүрөт, сүрөттөр бар, заборлор курулуп атат, стройка жүрүп атат. Сүрөт менен документ эмес да. Ошентип Элдар Абакиров Бишкек эркин экономикалык аймагынын тарыхы боюнча өзүнүн уккан билгендерин суроо басак да айтып берди. Бирок учурда күчүндө турган келишимден жана бир канча соттун чечимдеринен ал айтып жаткан суммаларды кезиктире албадык. Ал эми ага узаткан өкмөт башчыларынын берген буйрук тапшырмаларынын аткарылышы боюнча негизги сурообузга жооп төмөндөгүдөй болду. Ошентсе дагы баягы премьер министрдин буйругунун жыйынтыгын анан болсо дагы даярдан айтып бере аласызбы? Жыйынтык менен анан каразды баарын көтөрүшүң керек. Эми жерде эле ушул эле нерсе премьерине, айтып берген нерсе премьерине эле жазылган да. Эми жерде комиссия барган, бир 10-15 адам барганбыз, жерди көргөнбүз, гендирекция сездин версиясын укканбыз, сакты укканбыз. Анан гендирекция сез сакка каршы чыккан, сак буга каршы чыккан, анан эч жыйынтык болгон эмес да, кыскача айтканда. Сиздер ошо талашып атат, ошонун бир жыйынтыгын чечкиндей кылып бериңиздер деп буйрук чыгарган да президент. Алар талашып атканы ансыз деле белгилүү болгон да эмчи. Ооба. Анан ошо сиздердин жыйынтыгыңыздар мындай кандай болгон, мындай бир сөз менен айтып берсеңиз. Жыйынтык болгон жок кыскасы, ошо бир сөз менен. Мурунку эле позицияда бар все. Андан кийин премьер министр Сапар Исаков болуп турган кезде дагы анын поручениясы менен ушул жерде бир жыйын болгон экен. Сиздин катышууңузда. Анан кийин так ошол жерге инновациялык бир парк куруу экспо центрдин ордуна инновациялык парк курууну сунуштап, анан сиз ал сунушту кол коюп жүргөн экенсиз. Ошол сунуш тууралуу кенен айтып берсеңиз, мүмкүн оңдолуп кетет эле, мүмкүн ошол сунуш мүмкүн керек эле. Комиссиянын жыйынтыгында бир экөө тил табыша алган жок кыскасы. Ошол цак айтты, ооба мен муну курам, тигини курам, мындай концепциям бар, гендирекция сез туруп алды. Сен биринчи менин карызымды төлө, там 5-6 миллион сом свет сууга карызсың, ошону жап, анан сени менен сүйлөшпөйм, мага чейин вообще сүйлөшпөйм деп ошондо экөө эч тил табыша алган жок. Ошол болгон чейин. Ошондо сиздин сунушуңузда ошол сунуштар эмне болду ошондо? Арты. Арты тил табышкыла, сен карызды жап, сен концепциясын кабыл ал, иштешкиле деген сунуш болду, бирок андан бери дагы 2 жыл болду, эч кандай жыйынтык болгон жок. С этой точки зрения мен данном случае инвестор тарапта. Бул маселеде инвестор тарапта экенин айткан Абакиров бизди кабинетинен тезирээк чыгарууга шашты. Профессионал болгула да, мындай эки тарап. Мен профессионал болуп алайын деп атпайм, профессионал. Эмне силерге айтып бердим, ошо андан айта турган. Жок, ошону профессионал кылып тартсам, профессионал кылып айтып берсеңиз болот эле. Эми мен айтып берген нерсени адамдар баалагандай курмалап жатырчы. Мага кереги жок. Сиз каяктан билдиңиз менин курмалашымды? Мен курмалайм. Сиз курмалбайын, адамдар курмалайт. Жок, адамдар башка. Мен айта кетүүчү жагдай, биз комментарий алуу үчүн Борбор Азиялык корпорациянын кеңсесине да барганбыз. 2 жума мурун расмий катта жолдогонбуз. Абакиров бирөө аркылуу уккан Ли Чонбектин салган акчалары тууралуу эмне кагазы, кандай аргумент фактылары бар экендигин билүүгө бул жолу да мүмкүн болбоду. Алло, Айнура. Ошол биздин кайрылуубуз боюнча кандай жооп кыласыздар? Юристтер комментарий бергенден кийин ушунда бере алам. Эки өкмөт башчы берген тапшырманын артынан жүргүзүлгөн иш чараларда кимдир бирөө инвестор тарапта, дагы бири мамлекет тарапта боло отуруп жыйынтык жок. Ошентип жоголуп кетүү коркунучундагы тарыхый жайды же мамлекет карамагына ала албай же инвестор иштетпей жаткандыгынын себеби мына ушунда.
Чынында чөп баскан таладан талкаланган көргөзмө борбордон Лежон Бекке бүгүнкү күндө бир тыйын пайда деле жок. Анан эмнеге өз иштетпей же мамлекетке бербей канчалаган соттошолорго акча коротуп талашып келатат. Учурда белгилүү болгондой Лежон Бектин аталган жайга инновациялык кластер куруу ниети бар экен. Эгер аймакта инновациялык индустрия менен өнүктүрсө албетте жакшы. Бирок эркин экономикалык аймагынын инвестиция тартуу бөлүмүнүн башчысы Нурдин Дилдебеков билдиргендей, бул сунуштун шарты боюнча аталган аймак Бишкек эркин экономикалык аймагынын карамагынан чыгарылып, башкаруу укугу инвесторго берилиши керек. Тагырагы жер менен тарыхый жайды кандай иштетүүнү инвестор өзү чечип калат. Бул негизи кластердик территорияны түзүүнүн эң башкы максаты бир нече мыйзамдарга, кодекстерге өзгөртүү киргизүү менен кореялык ишкерлерге ошол жерди узун мөөнөткө 90 жылга алып берүү болуп атат. Эң башкысы жер кодексине өзгөртүү киргизебиз деп атат. Ошо кластердик территория боюнча 90 жылга жер калыш керек деп атат. Өзүнчө башкаруучу компания киргизебиз деп атат. Башкаруучу компания ошол кореялык компания болгон жатат. Ошонун максаты баягы эле 23 гектарды алып калып, бербей коюштун аракетинде болуп атат да. Биз кластер кылсак, өзүбүз инвестор тартып келебиз деп атат. Биз болсо буларга айтып атабыз. Биз силер 98 жылы өзүңөрдү инвестор деп тартып келгенбиз. Эгер биз инвестор таба турган болсок, силер жок деле таба албайлы, өкмөт деле бизге таап берсе болот да деп атабыз. Биздин эң негизги максат иштетилбеген, талкаланган жерлерди, имараттарды өткөрүп бергиле деп атабыз. Өзүңөр жасаган фламинго силерде калсын, мындан ары иштеткиле деп атабыз. Бишкек эркин экономикалык аймагынын аткаруучу директорунун айтымында түзүлгөн жумуш топтун жыйынтыгынын чыкпай жатышы, Абакировдун инвестордун талабын талашып жатышынын себеби дал ушул инновациялык кластер түзүү аракетине байланыштуу. Бирок мындай мыйзамды жогорку кеңеш кабыл алат, ал эми эл өкүлдөрүнө сунушту мамлекеттик органдар бере алат. Мындан улам Борбор Азиялык корпорация кайсы бир министрликтин жетекчилерин колго алууга аргасыз. Бүгүнкү күнгө чейинки түзүлгөн жумуш топтордун жыйынтыгынын жоктугу экономика министрлигинин өкүлү министрдин орун басары Абакировдун түздөн түз жеке тараптар менен болгон кызыкчылыгынын негизинде болуп атат. Бул боюнча болгон жыйындарга, бул боюнча болгон немелерге биз өзүбүздүн сунуштарыбызды бергенбиз. Кандай болсок бул маселени чечеби. Биздин сунуштарыбыздын бири да эске алынган жок. Ошол эле мезгилде бул жерде Абакиров өзүнүн жеке кызыкчылык менен болуп аткан иш аракет негизинде жогорку тарапка туура маалымат чечим сунушун бере элек. Ошол негизде кармалып турат. Бул жерде нерсени баса айтып кетиш керек. Дүйшөн Исмаилович башкы директор болуп келгенден кийин бүгүнкү күндөгү Борбор Азия корпорациясынын мыйзамдуу ээси Лежон Бек кореялык жаран 3-4 жолу жолугушууга келген. Ал жолугушууга келгенде ага чейинки 2015 жылга чейинки болгон соттордун баардыгын жыйынтыгын моюнуна алгандыгын, ошол эле мезгилде бүгүнкү күндөгү турган кароосуз калган улуттук көргөзмө болгон аянты менен толук өткөрүп берүүгө даяр экендигин билдирген. Бирок мунун Лежон Бектин келинчеги Кыргызстандын жараны, ушулар Абакировдордун колдоосу менен бул жерди мамлекетке кайтарууга каршы болуп, кандай болсо менен жол менен болсо дагы өздөрүнүн жеке кызын ээлеп алуу максатында бул иштен бүгүнкү күндө жыйынты чыкпай жатат. Ордо калаанын түштүк бөлүгүндө жайгашкан Бишкек эркин экономикалык аймагынын жалпы аянты 43 гектарды түзөт. Анын жарымы Борбор Азиялык корпорацияга, теңи башка ондогон инвесторлорго берилген. Ошол ондогон ишкерлерден жылына 100 миллион сомдун тегерегиндеги кириши түшөт. Ал эми Борбор Азиялык корпорация жердин теңин ижарага алганы менен мамлекетке бир да тыйын төлөй электигин Бишкек эркин экономикалык аймагы маалымдоодо. Демек мамлекет жылдык 100 миллион сомдук кириши табуу мүмкүнчүлүгүн бир канча жылдан бери колдоно албай келе жатат. Айтор бүгүнкү күндө ошол кайра-кайра түзүлгөн жумуш тобу Лежон Бек мурда өз түзгөн келишимди аткарылбай жатыптыр. Ага бир нече мыйзамдарды өзгөртүп туруп, жерди инновациялык кластер түзсүн деп башкаруу укугу менен кошо кайра берсекпи же мамлекетке кайтарып келишимди аткарыла турган инвестор тапсакпы деген эки эле маселенин аягына чыга албай келишат. Инвесторго колдоо көрсөтүү албетте жакшы, бирок 20 жылдан ашуун келишимди аткарбаган ишкерге дагы эле ишеним артып, алардын талабын талашып жаткан атка мүндөлөргө эл албетте өз баасын берет. Берүүбүздү бир кездерде дүркүрөп өнүп турган эл чарба жетишкендиктерин көргөзмөсү өткөн доорго, андагы архивдик кадрлар менен жыйынтыктоону туура көрдүк. Знакомство с республикой генеральный секретарь ЦК КПСС начал с посещения выставки «Достижения народного хозяйства Киргизской ССР». Кутман Мамат Азимов, Исмат Ибрагимов, Рахат Токсобаев, Аптасереп, 5-й канал. Здесь собрано все, чем щедра ее прекрасная земля, чем горды ее люди, творцы.